Бул жашоодо ар бир адамдын күткөн күнү, кыялындагы күнү келсин. Менин жанымда дагы эң бактылуу инсан турат. Сөзү жогорудагы сөздү бекерден айткан жокмун, себеп дегенде ушунчалык көп жылдар бою, көп күндөр, көп айлар бою кыялданган күнү бүгүн жетип, ак өргөлүү болуп турат. Ал ошол мырза өзү жөнүндө айта кетсин. Биринчи өзүңүз жөнүндө тааныштырсаңыз, кайсыл жактан болосуз, аты жөнүңүз? Саламатсыздарбы! Мен Ош областына карашты Ноокат районунун Нарбын айылында турам. Ошо, атым Бактияр. Келечекке кантип келип калдыңыз? Келечекти мурунтан эле ошо интернеттен көрүп жүрүп, анан бияктан дагы бир тайкем алып, ошонун артынан жазылгам. Канча суммага жазылдыңыз эле кезекке? 1 700 000гө жазылгам. 1 700 000 сомго үй таптыңызбы же үстүнө дагы сумма кошконго туура келип калдыбы? 1 700 000ге таппадым, бир аз кошконго туура келип калды. Өзүмдүн жаныма бир аз коштум. Кайсы жактан алдыңыз, кайсыл райондон алдыңыз? Военно Антоновкадан алдым, Заря жактан. Үйүңүз жөнүндө кичине токтоло кетсек, канча бөлмөлүү? Пулуңузга деги эле толдубу же дагы сумма көбүрөөк болгондо ушундай сонун үй алат элем деген болуп калдыбы? Эми мүмкүнчүлүк болсо, көбүрөөккө жазылып эле, көбүрөөк, жакшыраак үй келет экен көбүрөөккө жазылсаң. Мен эми өзүмдүн шартыма байланыштуу ушунчага жазылдым. Анан үйдү айта кетсек, төрт бөлмөлүү, кухнясы менен беш бөлмөлүү. Эми буга чейин издеп, үйлөрдү көп эле көрдүм, бирок мындан артыгы чыкпады да. Ушул жакты, ошодон алдым, ушуну алдым да. Аябай эң көңүлүңүзгө, пулуңузга толгон үй болуптур да. Ооба. Жакшы, ушул келечекте сизге баягы кыйынчылык жараткан кандай күндөр болду, кандай кыйынчылыктардан өттүңүз? Билбейм, эми эсте албайм. Үй алып атканда сатуучулар эстен деле тараптан чыгып калат экен. Сатуучулар тараптан баягы ишенбегендер болдубу же үй издөөдө аябай көп убакыт короттуңуздарбы дегендей? Сатуучулар жактан кыйынчылык деле болгон жок. Демек, ишенишип беришти, э? Анан могу үй издегенде көп издедим, көп үй көрдүм. Ошо 20 күндөн ашыраак издедим. Сизден кийинки кезекте тургандар дагы бар да. Анан сизди көрүп сүйүнүп, ий, алдыга жылыптыр, бир адам үйлүү болуптур, демек, биздин кезегибиз дагы эртелептир деген адамдарга, ушулардын дагы сүйүнүчүндө дагы сүйүнүч кошуп, бир дем күч берип, кубат айтып айта кетсеңиз, бир эки ооз сөз эмне деп айтат элеңиз кийинки ала турган адамдарга? Кийинки ала тургандарга эми бул жакшы эле экен, эми ишенсе болот. Эми эртерээк очереди келип, эртерээк алып алышсын дейм. Кандай кеңеш бересиз? Ушул нерсеге даяр болгула, суммага көбүрөөк жазылгыла дейсизби же үйдү эртерээк издеп баштагыла дейсизби? Эми эртерээк издей берсе деле болот экен. Мен очередим келди дегенден кийин издедим да. Анан ошого дагы көп издедим го деп ойлойм да мен өзүм. Анан эртерээк издей берсе, эртерээк чыгабы деген ой. Өзүнө жакшы. Өзүнө жакшы болот. Чоң рахмат анда. Ак өргөңүз кут болсун, үйүңүздө жалаң гана тойлор болуп турсун, үйүңүздөргө тапырап туугандарыңыздар кетпей, күнүгө ушул жерде ырыскы топтолуп, уюткулуу үйлөрдөн болсун. Чоң рахмат баарыңыздарга, бизди көрүп аткан көрөрмандар. Бул дагы биздин чек эмес. Күндөн күнгө бизде көптөгөн адамдардын ушундай кубанычына ортоктош болуп, жанында туруу биз үчүн чыныгы бакыт. Ар бириңиздерге насип кылсын кудайым. Баардыгыңыздарга өзүңүздөрдүн көксөгөн күнүңүздөр, күткөн күнүңүздөр келсин делик. Дагы кезекте тургандар сүйүнө берсеңиздер болот, дагы алдыга жылдыңыздар. Баардыгыңыздарды куттуктайм.